Ассалому алейкум, урматтуу мекендештерим, урматтуу Сузак элим! Мына көрүп атасыңар, Сузак айыл өкмөтүнүн тургуну, Жийдарал Бадалов көчөсү, Жийдарал айылында ушул акебиздин башына ушундай мусыйбат түшүп калыптыр. Мындай кырсык баарыбыздын башыбызда болушу мүмкүн. Биринчиден, Кудай сактасын. Ошондуктан кадигер карабастан, урматтуу элим, биз көпчүлүк 20 сом, 10 сом, 50 сом, 100 сом ошентип МБанктан таштасак, бул акебизге кичине жардам болуп калат. Мына блогерлер, баардыгы элдер таштап атат, бирок азыр бул жерде ущерб чоң экен. Ошондуктан кайдыгер карабастан дагы биз дагы, депутаттар келип, кабар алып, биз дагы четте калбайлык деп, өзүбүздү сөзүбүздү айтып, өзүбүздүн шайлоочуларга, өзүбүздүн элибизге, мамлекетибиздеги баардык тургундарга кайрылып кетебиз. 20 сом болобу, 1000 сом болобу, жардам кылып койгула, урматтуу Сузак элим. Бизде 20 сом бергени үйрөтпөстөн, 20 сом менен 1000 сомду сообу бирдей болушу мүмкүн, аны Кудайым чечет. Ошондуктан кайдыгер карабастан, азыр ушул үйдүн эгесини МБанкыны калтырабыз. Ушул МБанкка өзүнө салып, салымыңар кошуп коесуңар деген ниеттемин. Чынында коллегам туура эле айтты. Биз өзү негизи бүгүн дем алыш күнүнө карабай, кабар алып коелук деп айылдаштардан ошого келип, буга чынында активисттер, көптөгөн блогерлер деле акча топтомойго, чогултканга жардам беришип жатат. Алардан дагы Алла ыраазы болсун. Биз деле өзүбүзгө жараша аудиториябыз бар. Но Сузак Онлайндын өзүнчө аудиториясы кенен. Ошого ушул жерден, убакыттан пайдаланып, биз деле жардам берип койсок, буюрса, бир көйгөй чечилип калат деген үмүттөмүн. Туура эле, туурабы? Ошого биз буга бир марафон уюштуруп же бир башкага неме кыла албасак деле, үйдүн ээлерин, чынында буяка айткандай, үйдүн ээлерин МБанк номерлерин коюп коебуз. Кандай гана кимде мүмкүнчүлүк болсо, ошо канча болсо дагы ушул үйгө жардам болуп калат. Алдын ала баарыңарга чоң ыраазычылык. Орозонун күнүндө Аллах Таалам баарыңарга ажырларыңарды толук кылып берсин. Ана, урматтуу элим, мына орозонун күнүдө баардык акелерибиз, закет бере турган акелерибиз бар. Ошо закет бере турган акчадан ушул акебизге жардам кылсак болот. Анан ушул видеоду кайдыгер карабастан Ватсаптарга, статустарга коюп, бүт элдерге таратсак, мына көргөн элдер канчалаган акча салса, ошо соопторго баарыбыз илешип алалы. Урматтуу Сузак элим, кайдыгер карабайлык. Рахмат.